осмонбек артыкбаев алмазбек атамбаевге каршы көрсөтмө берди бул тууралуу укук тартиби кылмыштуулук менен күрөш жана жемкорлукка каршы аракеттенүү боюнча комитеттин отурумунда айтылды мурунку президент алмазбек атамбаевди кол тийбестиктен ажыратуу боюнча түзүлгөн атайын депутаттык комиссиянын корутундусунда атамбаевдин бишкек жэбке көмүр алып келүүгө тийиштиги бар экени жазылган экс президент Прогресс Компани компаниясының қызықшылығын кызыкчылыгын Бұл айып айыптоолор мурунку энергетика министри осмонбек Артықпаев көрсетме бергенден кейін анық болды. комиссия экс президентті ор қылмышқа қатары катары қаруға негіз бар деп укук қорға органдары текшерүүгө болот деген бүтүмгө келишти орозбек опунбаев кыргызстандын улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин төрагасы болуп дайындалды бул тууралуу жарлыкка он сегизинчи июнда мамлекет башчысы сооронбай жээнбеков кол койду буга чейин опунбаев төраганын биринчи орун басары укмкнын бишкек шаардык башкармалыгынын жетекчиси болуп иштеген өкмөттүн аппаратында да эмгектенген укмкнын мурдагы жетекчиси идирис кадыркулов он бешинчи майда паспорт тендер чырына байланыштуу кызматтан кеткен жогорку кеңештин укук тартиби кылмыштуулукка каршы күрөшүү жана коррупцияга каршы аракеттенүү боюнча комитети мурдагы президент алмазбек атамбаевди кол тийбестиктен ажыратуу маселесин караган депутаттык комиссиянын корутундусун парламенттин жалпы жыйынына алып чыгууга макулдугун берди ага чейин бул маселе конституциялык мыйзамдар мамлекеттик түзүлүш сот укук маселелери жана парламенттин регламенти боюнча комитетте каралат комиссиянын корутундусунда демилгелүү топтун кайрылуусунда көрсөтүлгөн тогуз айыптоонун алтоо боюнча атамбаевдин өзгөчө оор кылмыштары үчүн шек саноого жана укук тартибин коргоо органдары текшерүүсү абзел деп эсептөөгө негиз бар экенин жазылды ал эми калган үч айыптоо боюнча бул окуялар атамбаев президент кезинде болбогондуктан комиссияда каралышына негиз жок деген бүтүмгө келди